Өзбекстан Республикасынын спорттун түрү боюнча Андижан олимпиадалык жана параолимпиадалык спортчуларды даярдоо борборунун машыктыруучусу, спорттун чебери Жасурбек Курбанов Ош муну дене тарбия факультетинин студенттерине «Эл аралык боксту өнүктүрүү» аталышындагы конок лекция окуду. Мына ушул баарлашууда, мен ойлойм, биздин келечектеги адистерибиз, дене тарбия адистери, келечектеги машыктыруучуларыбыз спорттун түрлөрү боюнча чоң, өзүнчө бай тажрыйбага ээ болду деп. Себеби ушул агайдын, Жасурбек агайыбыздын спорттогу басып өткөн жолу жана мектеп кургандан баштап мына бүгүнкү күнгө чейин басып өткөн жолу. Себеби бул Жасурбек агай чоң, бай тажрыйбага ээ болгон экен. Жолугушуунун жүрүшүндө бокс боюнча спорттун чебери Жасурбек Курбанов катышуучуларга өзүнүн балалык чагы, ишмердүүлүгү, учурдагы спорт, жеке тажрыйбасы боюнча бөлүштү. Ошондой эле катышуучулардын кызыктырган суроолоруна жооп берди. Иш чаранын максаты жаштар арасындагы достукту, ынтымакты бекемдөө, студенттердин дене тарбиясын чыңдап, спорт менен машыгууга чакыруу. Конок лекция окуу жайдын дене тарбия факультетинин жалпы жамааты тарабынан уюштурулду. Мээрим Айтмаматова, Баяман Кенжебай уулу, Ошму жаңылыктары.